Ассалому алейкум, урматтуу Москубар YouTube каналыбыздын катталуучулары, замандаштар, амансыздарбы? Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Бул видео өзгөчө эжелерибизге пайдалуураак болот деген ишеничтебиз. Бүгүн биз, туугандар, Барчына эжебиз 1095тен жаңы салон ачыптыр. Ошол боюнча силерге барыш жолдоруну, эмнелерди кылат, кандай болот, баалары канчадан кылат, ошону силерге көргөзүп берем. Скажи, что он изменяет жене. Эжебиз зеригип калган окшойт, ушундай кылат да, тайнем менен тең экен негизи. Туугандар, мына 1095тин биринчи выходу, туугандар, мына элдер кирип чыгып атат го, биякта көргөзүп бололук. Элдер кирип чыгып аткан 1095тин биринчи выходу. Чыккандан кийин эле солго кайрылабыз. Мына сол кайрылганда домдорду көрөбүз. Мына 1095 жакшы билгендер Бургер Кингди жакшы билсе керек, биякта Бургер Кинг бар. Мына ошол Бургер Кингдин жанындагы жол менен до конца басабыз. Где-то метродон аяка чейин бир 750-800 метрдей экен, ачыгын эле айтыш керек. Жүрүңүздөр. Мына бул жерге киргенде KFCлер бар, зданиялар көрүп турасыздар да. Могу жол менен до конца барабыз, өтүп кетелик биз анан, жүрүңүз. Ушул жолдун аягында жайгашкан салон, туугандар. Мына, туугандар, до конца бир 300-400 метр бастык, светофордон өтүпчү. Анан монтип «Рассвет деловой квартал» дейт. Көрүнүп турат го, туугандар, мына нарактагы кызыл дом көрүнүп турат го, ошол домдун подвалына жайгашкан эжебиздин салону. Жүрүңүздөр анда, шлагбаумдан өтөбүз анаргачы. Мына, туугандар, мен айттым эле го жолдун башында депчи, мына жолдун башына жетип келдик. Жол ушул жерге келгенде түгөйт, туугандар. Мына силерге да айтып коеюн, «Маяк» дейт, «Аптека» дейт, «Еда» деп жазылып турат. Биз аяка өтпөйбүз, бул жака киребиз. Мына жүрүңүздөр, адашып стоматологияга кирип кетпейбиз. Мына подвалга киребиз да биз бул жерден. Мына ушул жерден ылдыйга чыгабыз подвалга. Киргенден кийин эле солго кайрылабыз. Мына эжебиздин салону бул жерде жайгашкан, мына бул жака. Кандайсыз, эже? Жакшы, өзүңүздөр? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Ден соолук жакшы, өзүңүздөр кандай, жакшысыздар? Ушундай кылып жаңы ачылдыңыз бияка. Буюрса, жаңы ачылдык. Келип массаждарыбыз бар, маникюр, педикюрубуз бар. Как раз иш үстүнө келиппиз, ишиңизден байкалып. Бул жерге баягы коюп алыңыз, кеңири бизге айтып бериңиз, мындай жерге коюп алыңыз. Ылдыйраак, алымдайраак жерге. Эжелерибизге кызык болуп атат азырчы. Эмнелерди кылат, тыйыны канчадан, кымбат эмеспи? Көп деле кымбат эмес бизде. Азыр жаңы ачылган үчүн бизде массаж, чистка, ультразвуковой массаж, ультразвуковой чистка и массаж, антивозрастной массаждар бар, буккальный, классический, пластический дегендей, полный бырыштарды кетирүүчү массаждарыбыз бар. Чисткада кандай? Чисткада полный кан айлануулар жакшырып, бетибиздеги полный кан айлануулар жакшы болуп. Тыйыны канчадан болот, эже? 1000 рубльдан. Азыр баарысы акция болуп, 1000 рубльдан болуп атат. Сизге жазылып келиш керекпи, эмне кылып келиш керек? Запись болуп келиш керек. Метро 1095те турабыз, 5 мүнөт пешком, 4-5 мүнөт пешком. Каякта окудуңуз, эже? Канча жылдан бери бул баягы салон менен иштейсиз? Салон менен Дипломдоруңуз бар экен. 6 жылдан бери иштеймин, 6 жылдык опытыбыз бар. 6 жылдан бери иштейбиз. Ушул Москвада окуганмын, Москвада иштегенмин, полный. Билесиз бар. Полный бар жокту билебиз. Толук айтып берели, уялбай эле. Бизди көрүүчүлөр, эжелерибиз көрүп атат азыр бизди. Бул эмне деп айтат экен деп карап турат да. Бул эжеңизди эмне кыласыз азыр? Бул эжебизде азыр массаж жасап атабыз. Массаждан кийин чистка жасайбыз, ультразвуковой чистка. Полный баягы мертвый клеткалар, чистка болгондо мертвый клеткалар чыгат, прыщтар кетет дегендей. Массаж жасайбыз, андан кийин чистка жасайбыз, сонун болуп калат. Еще шугаринг кылабыз. Бул эжеде азыр кээ бир жерлеринде шугаринг кыла турган жерлер бар экен, ошолорун алып коебуз, шугаринг жасайбыз дегендей. Бул дагы же дагы башка нерселер кыласызбы? Мен негизи салонго жакшы түшүнө бербейм да, ошол кызматтар бар деп. Маникюр бар, педикюр бар. Маникюр, педикюрду баарыбыз эле жакшы билет болуш керек. Ал деле азыр маникюрубуз дагы акция жүрүп жатат, 1000 рубль, а педикюр 1500 болуп атат. Входит маникюр комплексно: снятие барбы, выравнивание барбы, дизайн барбы, баарысы 1000 рубльдан болуп, скидка болуп атат азыр. Жакшы экен, эже. Мына ушундай, туугандар, келе бересиздер, эжебиз кызматта. Канчадан канчага иштейсиз, эже? Эртең менен 8ден кечки 11ге чейин иштейбиз. Кечки 11ге чейин иштейсиз. Жазылып келе бересиздер, чаласыздар. WhatsApp номерлерин коюп койгом. Инстаграмыңыз дагы барбы? Ооба, инстаграмга күндүк кылган жумуштарды, балаларын дагы кошуп айтып турат экен. Ошол, туугандар, атайын ачылыптыр жаңы эле. Акебиз экөө ачышыптыр. Үй бүлөлүк бизнес биягы. Колдоп, жаңы бизнесмен деп кое берейин эми, ооба. Жаңы ишкер дейбизби? Ооба, колдоп келип, эмнебиз болсо дагы, машина менен келсеңиздер деле, ол наркы өзүндө бир бесплатный кичине жери бар экен. Негизи центр кымбатыраак парковка. Келиш жолдорунан көргөзүп койдум. Ошол, туугандар, ийгилик, эже, ишиңизге. Рахмат чоң. Дагы чоң чоң салондорду ачың, эже, ошолорго барып тартайлык. Колдон келишинче ушундай мекендештерибиз бар да, акчаны кармап, мындай бир нерсе ачайын деп ача албай жүргөн мекендештер бар. Мына Кудайдын буйругу менен ачыпсыз, ишиңиз ийгилик. Дагы да болсо өнүгө бериң, өсө бериң. Видеодо эстен чыгып калыптыр, туугандар, эжебиз онлайн курстар дагы бар экен. Ошол билген нерселерин элге үйрөтөйүн деп онлайн курс ачып коюптур. Москвадан алдым эле деп туруп жаза бересиздер, туугандар. Анан баягы эжелерим, карындаштарым, чынында азыр ошондой оңой оокат болуп атат да. Ошол салондо иштегендер чынында азыр бай болуп атабыз. Ошого окуп үйрөнүп алыңыздар. Эркектер аралашпайт, чынында агаларыбыз көрүп аткан болсо, окутуңуздар эже карындаштарды. Кирди чыкты маселелер болуп калса, Сүйүн агам менен кирип чыгып келиңиздер. До конца айдап алып барып алып келишет. Жолдогу баардык көйгөйлөргө жооп берет дегендей, жолго чыкпай атып регистрациянын базадан, анан черныйда барбы, жокпу, ошолордон текшертирип барып келгенден кийин үч айга регистрациядан коюп берет, туугандар. Рахмат баарыңыздарга. Лайктан басып, эжеге поддержка берип коелук, группадан группага таратып. Ийгилик.